Assalomu alaykum, hurmatli qatnashuvchilar, Nurkey YouTube kanalining ko'ruvchilari. Kutman xushvaqt kuningizlar men. Onlar bizda o'ta sonun DNA Kiyari avtonasi keldi. Tonlar ko'rib turasizlarmi? Sirtini ele. Sirti qanday bo'lsa, ichi da o'shonday. 2017-16 avtomat korobkada. Strahovkasi bor yo'q bor. Litsenziyasi uchun da ishlab turibdi. Strahovka qila bo'lgani o'zingizlarni xush turasizlar. Ko'rib turasizlar, o'ta jarashdi. Quyulma diskada turadi, 16-chi razmerda. Anam DTP-si bo'yicha aytib qo'yay. Bunog'i sol jaq qirilib olmashgan, anam krishka bagajnik chechilgan. Bo'lgani o'shol edi. Anam dagi istoriyasini polnosti tekshirasizlar. O'zingizlar tekshirib ko'rib, anam biroq mashina jaq turadi mana. Muhaboyka bor, vetroviktori bor, shtorka qo'yilib tur, laboyinda treshina bor ekan, anda aytib qo'yaman sizlarga. Balonning состояниеси bunday. Өте сонун. Көрүп турасыздар. Чёрный панорамный крыша кылып жасап тур, эшиктердин чекесине дагы кызыл кылып эме кылып тур. Задний вид камера бар, арт жагынан дагы көрүп турасыздар. Калпактар. Мындай айтканда өте идеалдуу экен. Сыртынан вообще вложение жок. Ана ходовой жактан дагы немесин жасатыш керек дегенде, кече көтөртүп көрсөм, ошо оң жак амортизатордан таз-маз май чыгып кетиптир дейт, ошо жагын көрөсүздөр. Бул жерде комфорт комплектацияда полный электропакет. Блокировка, блокировка, электрический күзгү. Ева коврик көрүп турасыздар. Йо, бисмилла рахмана рахим. Мультироль, пробеги 242351 экен. Өзүн штатный мафону, кондиционери, зарядка, автомат коробка и подогрев передней сиденьясы. Но панель жактары бар, таза. Бул жанында подогрев руль, корректировка фара и чачкан бачокту ысытчу. Так, азыр сиздерге мотор жагы менен багаж жагын көрсөтүп коеюн. Чехолдору өтө сонун болду тууну. Йо, бисмилла. Капотун ачып бериң тууган. Капотуну. Так, мына арткы салону. Арткы салону. Эки жак меткасы тең ордунда, бирок крышка багажник чечилген негедир. А мына карап, мындай жасалган жерлерин деле таппадык. Эмнеге чечилген муну? Эми историясына может чыгып калышы мүмкүн, может кичинекей ДТП-га эле чечип жасашы мүмкүн. Но крылосун көрдүңүздөр, оригинал чечилген эмес. Капот, крышка да чечилген эмес мотордун. Капоттун крышкасы. А муну крылосун Китайбы же Тайванбы, мунусу алмашыптыр. А мотор жагы боюнча айта турган болсок, мотор жагы таптаза иштеп турат, защиткасына чейин ордунда. Видеонун темасында номерди көрүп турасыздар. Рукса чалып байланышып эртерээк жетишип калыңыздар туугандар. Жаңызылга чейин машинелер чыгарган, чыгарганыз да эле алып коюп атат. Демек иш жакшы болуп атат туугандар. Анан съемка боюнча айта кетчү нерсе, мен эгер бир убакытка чыгарган болсом, мынакей R14, R13, ушул желтый тумбалар жакка өтө бересиздер.